Ветеринария малдын денин сактоо менен элдин саламаттыгынын таза болушуна кам көрүп келет. Бирок ветеринардык адис бүгүнкү күндө чоң талап болгонуна карабастан көпчүлүк жаш муун бул кесипти аркалоону каалашпайт. Ал эми кесиби ветеринар болуп турса да, кээ бир жарандар өз адистиги менен иштебей башка тармактарда эмгектенет. Ар бир кесип ардактуу демекчи, бүгүн ветеринария коомдогу эң керектүү адистиктер мугалим, врач менен катарлаштырып негизги орунду ээлейт. Себеби адамзат күнүмдүк турмушунда пайдаланган азык-түлүктүн негизги бөлүгүн мал жандык берет. Мисалы, эт, сүт, жумуртка берген мал ветеринардык көзөмөлдөн өтпөсө, адамга коркунучтуу илдеттер жугуп калуусу толук мүмкүн. Бул эми бул кесип ветеринардык кызмат азыркы күндө абдан керектүү кызмат. Мына ушул керектүү ветеринар кызматын мамлекет тарабынан көзөмөл, мамлекет тарабынан жардам болбогону бизди өкүндүрүп атат да. Абдан акыбал азыр оор болуп калды. Ветеринария жылдан жылга ветеринарияны талкалап отуруп уже точкасына жетти азыр. Кыскартып отуруп. Эми дагы 20% кыскартабыз дейт. Ошондо 70% кыскарылат экен ушу 5-6 жылдын ичинде. Андан кийин анан бул ветеринарияда ким иштейт? Иштей турган киши калбай калды. Мечендеген ийгиликтүү айыл чарба кызматкерлеринин билим алган алтын ыясы Скрябин атындагы Кыргыз агрардык университети болуп эсептелет. Ветеринардык факультет Кыргыз улуттук агрардык университетинин ветеринардык адистерди боюнча жалгыз факультети, университеттин эле эмес, биздин республикадагы бирден бир ветеринардык врачтар боюнча факультет болуп эсептелет. Кыргыз агрардык университетинин ветеринардык факультетинде учурда 750-ден ашык студент билим алат. Өлкөбүздүн ветеринариясын өнүктүрөбүз деп аттанып турган болочок ветеринарлар учурда дипломдук иш менен мамлекеттик экзамендерге кызуу даярдык көрүп жатышкан маалы. Деги эле бул жаштар эмне себептен дал ушул кесипти тандашты болушту экен? Өзлөрүнөн сурап көрсөк. Кыргызстан толуу өлкө болгондуктан жана малга өтө малдуу айыл жергесиндечи. Жана оорулардын көбүсүнөн ошолорго каршы иш-чара көрүш үчүн аз болсо да ошо кыргыз элине бир аз керегин тийип калат деген ойдо. Эгер өзүбүздүн профессиябызды жакшы беш колдой чаксак, албетте биз жумуш таап кете алабыз деген ойдомун. Эгер көп эле айтылат, жумуш таап албайт, ар кайсы жүрөт, албетте алар өзлөрүнүн профессиясын билбейт, ошон үчүн жүрүшөт. Атам ветврач болуп, мен деле атамдын жолун жолдоп, ветврач болуп, ушул келип өз калоом менен келип окуп атам. Кудай буйруса, окуумду аяктап, бул айыл жергесин арып, мындан ары дагы ветеринардык тармактарды өнүктүрүү боюнча көптөгөн иш-чараларды жүргүзөм деген ойдомун. Азыр бизде кандай десең, көпчүлүк адамдар акчанын артынан эле кетип атат, уже өзүнүн кесибин таштапчы. Бул ветеринардык кесип деле бул эң жакшы кесип десең жаңылышпайсың да. Дал ушул билимди жогоруга койгон студенттер өлкөнүн ветеринариясын өнүктүрө аларын алдыга койгон максаттары, өз кесибине болгон кызыгуулары далилдейт. Окуу учурунда факультетте теориялык сабактар менен көп убакыт практикалык иштерге көңүл бурулат. Иш жүзүндө гана илимдин негизин чечмелей аласың деп улукмандар айткандай, дал ушул практикалык сааттарда студенттер атайын курал жабдыктар менен камсыз болгон лаборатордук класстарда окушат. Дүйнөлүк банк, Евросоюз каржылаган айыл чарба инвестициялары жана кызмат көрсөтүүсү долбоору аркылуу факультетке колдоо көрсөтүлүп, аудиториялар заманбап компьютердик техникалык база, реагенттер жана лабораториялык курал-жарактар менен жабдууланмакчы. Окуу корпустарын, окуу бөлмөлөрүн ремонттоп, студенттерге жакшы шарт түзүп атабыз. Мына ушул биздин зал эң бир заманбап окуу залдарынан болуш керек. Айыл чарба министринин алдындагы айыл чарбасын инвестициялоо боюнча проект бар да. Мына ошол проект боюнча бүткүл дүйнөлүк банктын каржылоосу менен оборудованияларды, инструменттерди алып атабыз. Жанагындай окуу куралдарын, мебелдерди алып атабыз. Ветеринардык операцияларды жүргүзгөнгө, малдарды дарылоо үчүн жаңы диагностикалык аппаратураларды алып атабыз. Айтарлык мына медицинада колдонуп жүргөн ультразвук малдардын ички органдарына чейин диагноз коюу боюнча, ал боюнча $4000–5000 аппаратура аны алып атабыз. Жанагындай переносной рентген деп коебуз, аны алып атабыз. Хирургиялык, акушердик аспаптарды, инструменттерди алып атабыз, стерилизаторларды. Иши биз азыр Кудай буйруса бүтүп калдык. Жаңы заманбап окуу классын.
Ал эми факультетти бүтүп кеткен жаш адистердин арасынан ветеринария тармагында өз ордун таап, жакшы ийгиликтерге жетишип келгендерди кезиктирип, мекенибиздин ветеринариясынын келечеги үчүн зор кубаныч пайда болот. Каарманыбыз деңиз эл арасында кызматтаганда гана ой пикир, муктаждык болбосун, өз кесибим ветеринар болгонуна сыймыктанам дейт. Биз 2011-жылы Кыргыз улуттук агрардык университетин аяктагандан соң ошол ветеринардык факультеттин деканы Акназар Бекболсун Камчыбекович аркылуу ушул долбоор жаратында конкурс жарыялаган укканга байланыштуу биз ушул конкурска катышуу менен туура чечтим. Бул долбоордун аталышы бул Кыргыз мамлекеттик айыл чарба министринин астында айыл чарба инвестициялар жана долбоорлордун ишке ашыруу бөлүмү деп аталат. Ошол бөлүм конкурс жарыялаган экен. Ошого катышып биз ийгиликтүү өткөнгө байланыштуу ушул азыр Кыргыз мамлекеттик ветеринардык департаментте иштеп жатам. Бизге эл аралык консультанттардын негизинде специальный эмелер түзүлгөн системалар, вакцит деп аталат. Ал системалар бул вакцит дегенибиз вакцинация тууралуу маалымат, кайсы жанды, кайсы айылда вакцинациялоо ошол тууралуу маалыматтар берип турат. Ошондой эле радис дегенибиз бар. Буну мен орусчасын айтып кетсем, бул районная информационная система по болезням животных деп аталат. Ошо райондо болгон зооноздук, ошондой эле отчетность да бул. Ошону электронный версияга биз ошону обучение өткөзөбүз да. Жыл сайын аталган окуу жайдын ветеринардык факультетине 80ден ашык абитуриент келип тапшырат. Өлкө боюнча Нарын аймагынан тапшырган абитуриенттердин саны көп. Бирок ошол бүтүрүүчүлөр окууну бүтүп кайда барышары белгисиз. Себеби мамлекетте ветеринар адистеринин көпчүлүгү өз кесиби менен алектенишпейт. Жылына 50-60 тегерегинде жаш ветеринардык класстар бүтөт. Бирок алардын көпчүлүгү айыл жергесине барып иштеп жатышкан жок. Бирден бир себеби биринчиден социалдык жактан көп муктаждыктар айыл жергесине барып иштегенде жаш адистердин чечилген эмес. Материалдык жактан колдоо деген жок. Алардын үйү болбосо, квартирасы болбосо, айлыгы аз болсо, бөтөн жерге барып алар жумушка орношуп, анан ошол жанагындай шартта иштөө мүмкүнчүлүктөрү жоктугунан көпчүлүгү ушу айыл жергесине жаш адистер барбай жатат да. Өз ишин мыкты билген ветеринарлар коомго пайдасын тийгизип, мал жандыктын денин чындоо камын көрүп келсе, малдын да элдин да жаны аман болоруна ишеним чоң. Аймактарда кызматкерлердин жетишпестиги көйгөйлүү маселелердин бири. Мисалы, Нарын жергеси мал багуу үчүн табияты абдан ыңгайлуу келип, жергиликтүү калк мал жандык кармоо менен күн кечиришет. Бирок малдын саны көп болгонуна карабай, ветеринардык штаттар аздык кылат. Мына азыр жогорку академияда, тиякта университетте кадрлар штамповать этип чыгарып атат. Бир адис келбейт бул Нарын областына. Канча мына 10-15 жылдан бери бир адис келе элек. Жаңы күн азыркы иштеп аткан балдар. Азыр жана менчик сервисте да мамлекет иштеп аткан бар, пенсияга чыккандар иштеп калды. Возрасттары 50 жаштын тегерегинде сирени. Ушул айылга эле мисалы айыл өкмөткө келсе, айыл өкмөттө ветеринар деген штат жок, совсем. Иштегенге да штат жок. Эптеп бир кишини кармап келет, жер адисинин жарым штаты менен 3000 сом менен. 3000 сомго ким келип иштеп берет? Штат жок мисалы могул айылда. Ветеринар деген кадимкидей илгеркиде вет адис деген сыяктуу штат жок. Ошондого да бир себеп. Анын үстүнө аларда айлык деле жок болсо, эчтеке жок болсо, анан көрө мойкада иштей калып көбүрөөк акча табат экен. Ошон үчүн келбей атпайбы балдар. Окуп бүтүп алган балдар деле келбей атпайбы. Үй жаныбарларынын дени сак болушуна бир гана ветеринар жооптуу эмес. Биринчиден болуп мал ээлери багып жаткан жандыктарына өз убагында ветеринар аркылуу эмдөө иш-чараларын жүргүзүп турбаса, чыккан ылан жайылып отуруп бир топ жоготууларга учуратат. Эгер мал эмдөөдөн өтпөй калып, кайсы бир ыланга шектелип калса, Кудай сактасын деп кайдыгер мамиле жасап, өз билгенди кылып даарылабай сөзсүз түрдө ветеринарларга кайрылыш керек. Себеби өз учурунда көрүлбөгөн чаралар малдын гана эмес, адамдын өзүнө да чоң залакасын тийгизерин унутпоо зарыл. Күзүндө эле могу бизде деген шарт каптап өттү. Анан ошондо мисалы баягы мурун вакцина алган малдар аябай жеңил өттү дагы жана кээ бирөө мисалы биздин жана сулуугага жасап койгондо бергиси келбегендер сайдырбай койгондор бар элде элечи. Мына ошондой малдар оорураак өттү. Кээ бир анча мынча жер жаштардан болбосо бул айылда көбүнчөсү болгон жок, башка жактардан чала чугуп калды. Майдалары өлүп кетти депчи. Анан кээ бирөө эптеп бензин менен дарылайбыз дегендер деле бар. Бирин-серин элдер такыр басаң жок, сайдырбайм, кайра бир орун чыгарат деген совсем тескерилеген киши бар да. Ал туура эмес, ал эми ошолор баштап атпайбы биринчи сайдырбагандарды.
каттоодогу дагы көп мал действительно, бирок эл толук каттатпайт. Налогдон качып, мунудан качып. Ошондон да жана вакциналар кээде үлүш жетишсиз болуп калат. Ошо заявка менен жана статтагы менен алып келгендечи. Дал ушул адистер кандай кыйынчылыктар болбосун өмүр бою өз кесиби менен иштеп, элдин малын дарылап келишет. Бирок бул кадрлар пенсияга чыгуу убакыты келип калса, мал жандыкты ким көзөмөлгө алат деген суроо туулат. Мизирне айлык алышат. Мына айыл чарбасы бул жерде медиктердин айлыгын көтөрдү азыр. Жакшы көтөрдү медиктер, абдан туура кылышты. Но эми ошолордун бир какой-то бир капелеле акча бул ветеринарга бере турган. Айыл чарбасында жалгыз иштеп аткан азыр айыл чарбасында жалгыз ветеринарлар калды. Эми ушулардын айлыктарын бир көтөрүп койсо кызыгып келет эле да. Анан азыр калган айлык менен ким берип кызыгып иштейт? Эми эң грязный жумуш ветеринарлардыкы, өзүңүздөр жакшы билесиздер. Ошол чылага аралашып, ошол жерде жүрөт бутун талкалатып малга тебелетип алып. Эми ошол кишилердин, ошолордун эмгеги бааланбай калып атат. Андай оор акыбалга ветеринария келди азыр. Эгерде ушул система менен ушундай акыбал менен азыр да жүрө берсек, ветеринарны bir күнү жоготуп алабыз. Андан бойлуу эпизод инфекция жайылып кетсе, элдин жалгыз источниги азыр доход таап атканы мал. Мал кырылып калса, анан каяктан жашоо болот, экономика болот. Кызматта болгон кыйынчылык, муктаждыктарга карабастан ветеринарлар тийиштүү түрдө тейлөө көрсөтүп, элдин малын дарылап келишет. Өлкө ветеринариясынын кызматкерлеринин ишин жеңилдетип, аларга колдоо көрсөтүү максатында айыл чарба инвестициялары жана кызмат көрсөтүүсү долбоору республиканын аймактык ветеринардык башкармалыктарына Нива үлгүсүндөгү автоунaalар, керектүү курал-жарак жана муздаткычтарды ыйгарды. Чогулуш мамлекеттик ветеринардык департаментинин алдында уюштурулуп, региондук башкы ветеринарлар, айыл чарба министри, Дүйнөлүк банк жана Евросоюз мүчөлөрү катышышты. Министрлик камсыз кылган материалдык техникалык база албетте аймактык ветеринарияга чоң салымын кошуп, мындан аркы иш алып баруу ыңгайлуу болмокчу. Буга чейин машина менен мындай камсыз болгон эмеспиз. Чынын айтканда ошол биздин Нарын областын жакшы билесиз, абдан чачкын орношкон. Мына ошол малдарды тейлөөдө ошол машина автотранспорт жагынан абдан кыйналып келген учурлар болду да. Анан эми ушундай биринчи жолу ушундай жардам болуп атат да. Бул биздин ветеринарлар үчүн абдан чоң сыймык, кубаныч. Экинчиден эми ошол биздин алдыбыздагы чоң жоопкерчилик. Ушул транспортторду ушул биз өзүбүз ушу целовой өзүнүн кызматка урунуп, ошо эпизодияны турукташтырып, ошол малдардын ылаңдарын алдын алуу иштерине көп жардам берет деген ойдобуз да. Айыл чарба министрлик тарабынан эл аралык серепчилердин колдоосу менен негизделген ветеринардык стратегиялык эффективдүү иш жүргүзүү программасынын презентациясы менен коштолду. Аталган программа мамлекет ветеринариясынын эл аралык стандартка жооп берүүсүнө көмөк көрсөтөт. Негизги максаты өлкөнүн ар бир бурчундагы ветеринардык башкармалыктардын ар бир жарандын ар бир жандыгы тууралуу электрондук тизме түзүлүп, малдын эмдөөдөн өткөнү, кайсы ылаң менен ооруганы жазылып, учетко алынып турат. Иш болсо интернет аркылуу көзөмөлдөнүлүп, документтер, маалыматтар тез арада борбордогу мамлекеттик ветеринария департаментине жиберилип турат. Биздин сүйүктүү үй жаныбарларыбыз ит, мышык жада калса экзотикалык жан досторубуз тотугуш, ташбака, сыркы болуп калса кайсы ветеринарга кайрылышты билбей калган учурлар кездешет. Борборубузда бир топ менчик ветеринардык клиникалар ачылган. Алардын төлөөсү айыл чарба жандыктарына эмес, жогоруда аталган өзгөчө сүймөнчүлүктөрүбүздүн денин сактоого жумшалат. Жалобы чаще всего, скажем так. Кардарлар жаныбарлары көбүнчө инфекциялык ооруларга кабылганда, туура эмес тамактанууда, ичеги функциялары жабыркаганда кайрылышат. Медицинадагыдай эле эң негизгиси алдын алуу иш-чараларын өз убагында жүргүзүү керек. Биз жаныбарлардын ээлерине эмдөө туурасында жана ит мышыктарга дегелменчизация жүргүзүү иш-чаралары жөнүндө маалымат берип келебиз. Анткени эхинококкоз оорусун жараткан козгогучтар дал ушул жаныбарлардын организминде өөрчүп адамга жугат. Проводить дегельминизацию. Ветеринариянын максаты бир гана айыл чарба малдарын дарылоо эмес. Медицинанын башаты болгон Илимпоз Гиппократ эң негизгиси зыян келтирбөө деп айткандай, ветеринарияда дагы табияттагы ар бир тирүү жандык адамдын аял мамилесине муктаж деген ураан илимдин негизин түзөт. Андыктан кайсы гана ветеринар болбосун, алардын эң биринчи милдети адам менен жаныбардын ортосундагы байланышты коопсуздоо болуп эсептелинет. Бул болсо малды өз убагында эмдөөдөн өткөрүп, алдын алуу иш-чараларын жүргүзүп туруу.